Ассаламу алейкум, агайын туугандар, кутмандуу кечиңиздер менен. Иштин башы дүйшөмбү дейт. Ушу дүйшөмбү күндүн иш убактысы дагы аяктап, анан ушул жеке куржунга, бул комментарийге келген суроолорго жооп берип коеюн деп. Дүйшөн Керимов эмне себептен каза болду, ошону айтып кой деп кайрылышкан экен. Дүйшөн агай өзүнүн ажалы менен кетти, туугандар. Өзү дагы ушул эфирлерден чыгып кандай айтып калчу. Ноокастап ошо чыкпай жүрдүм, ден соолугума байланыштуу деп. Ошо ооруканага жатып, өмүрүнүн аяктарында ушинтип калды. Анан киши колдуу болду дегендер да бар арасында. Андай деле эмес, туугандар. Эми болушу деле мүмкүн эле. Эми чоң саясатты сүйлөп жүрдү, байларга, бийлерге сын айтып жүрдү, бирок акыйкатты айткан үчүн, жалаа жаппай түз айтканы үчүн эч ким даап келе алган жок. Мындай коркутуу, үркүтүүлөр да болгон жок менимче. Мына YouTube'га мен чыгарып жүрдүм. Мага деле эч ким кайрылып, өчүрүп кой, андай мындай деген билдирүүлөр болгон эмес. Бул кайсы бир деңгээлде Кыргызстанда сөз эркиндигинин бар экенин белгиси да. Ошол эми ден соолугуна байланыштуу кетип калды, туугандар. Дагы бир жолу кайталап айтып коеюн. Ушул агай каза болгондон бери экөөбүздүн сүйлөшкөн мына голосовой деп коет го, ошолорду угуп, кайра угуп, ошол эскерип, видеолорун көрүп мурунку. Кайрадан баштан мурда кийин укпагандай кайрадан таасирленип атам да. Кай бир видеолору кайра уккандан тажабагандай сүйлөптүр кайран киши. Ошо сиздер деле мурунку видеолорун көрүп угуп атсаңыздар керек, аны туюп эле атам. Комментарийге канча деген жакшы мындай арноолор, сөздөр айтылып атат. Баарыңыздарга Аллах Таалам ыраазы болсун. Дүйшөн агайдын арбагы ыраазы болсун. Арбак ыраазы болмойун тирүү жарбайт дейт. Ошол арбактарды эстеп жүрөлү, ата бабаларыбызды эскерип, даңктап, жакшысын айтып, ошентип жүрсөк, буюрса ишибиз алдыга жылат деп ойлойм. Эми агай экөөбүз ата баладай, ага инидей эле эмес, достой жүрдүк. Көпчүлүктүн көзүнчө албетте кесиптеш катары ага инидей, ата баладай болчубуз, бирок жеке калганда экөөбүз достой жүрдүк. Тең тайлаша сүйлөшчүбүз, тамашалашчубуз, ачык эле сүйлөшчүбүз көп нерсени. Ошол акыркы убактарда агай балдары менен менчелик жүргөн жок. Мен өз атам менен анчалык ынак жүргөн жокмун да. Ошол Кудай экөөбүздүн жолубузду акыркы жылдары өтө бекем, тыгыз кылган экен. Мен ошол тагдырыма ыраазымын. Агайдан көп нерсе үйрөндүм. Кемчилиги болсо да аны дагы эске алып, андай болбошко өзү деле айтчу, могул кемчилигим бар, аны өзүңө жолотпо, жакындатпа депчи. Ошондой, туугандар. Анан агайдын жаңы үйлөнгөндөгү бир окуясын айтып берди эле, ошону сиздерге да айтып берип коеюн. Менимче айта элек элге. Ушу жаңы үйлөнүп, аксакалдар чакырып чай берип атабыз дейт. Анан арасында бир аксакал сөзгө аралашып, ошол катын десе эле жөн эле колго тийгенди ала берген турбайбызбы? Мына дүйшөктүн аялындай катын алыш керек болчу экен деп эле улам эле ушул аялыма кызыгып эле ушинтип эле тийишип сүйлөп туруп алды дейт. Анан же ал кишилерди катуу айта албайсың дейт.
Анан ошондо агайдын бир жооп бергенин айтты эле да. Айлам кетип анан минтип жооп бердим дейт. Аксакал, мындай катын алыш үчүн мурдуң кырдааш болуш керек дейттир да. Сөздүн төркүнүн караңыздарчы. Көрсө, ошол тийишип сүйлөп аткан аксакалдын мурду бучук, мындай таноосу аңырайган ушундай аксакал болгон экен да. Анан тийишип сүйлөгөнгө карабайсызбы? Мындай катын алыш үчүн мурдуң кырдааш болуш керек деп. Ошо агайдын ошондо эле сөзгө чебердигин ордуна кое сүйлөгөндүгүнүн белгиси бул. Азыр ошондогу аксакалдын прототиби азыр деле бар. Мен көп жолуктурам, көп көрөм, өзүнүн ордун билбеген, аксакалдык наркын билбеген, салтты билбеген, өзүнүн жашын сыйлабаган аксакалдарыбыз азыр дагы эме көп дебейин, жок эмес да. Ошо аксакалдарыбыз нарктуу болсо кадыр баркка ээ болот. Ошо аксакалдарыбызга бекем ыйман берсин, алар нарктуу болсун, барктуу болсун, бизге үлгү көрсөткөн аксакалдардан болсун деп тилейт элем. Ошол туугандар, 7-мүнөткө аяк басып калыптыр. Дагы жакшы жаңылыктар менен, жакшы маектерди курганча эсендикте, амандыкта бололу. Бар болуңуздар.